Шаарчасынан батир алган кардарларга ушул видеону жиберип коюңуздар, туугандар. Караңыздар, Алтай шаарчасынын азыр А сектору менен Б секторунда кандай кызуу жумуштар жүрүп атат, силерге бир бийигирээктен көрсөтүп берейин. Мен турган жер примерно бир экинчи, үчүнчү этаждын бийиктигинде да. Караңыздар, азыр мобу алдыңкы блоктордо, мынакей, куруу жумуштары кандай темпте жүрүп атат. Бир аз силерге жакындатып да көрсөтүп берейин. Мынакей, уже подбетонкалар куюлуп, нулевойдун уже бетондору да алынып атат. Мынакей, бул жакта дагы азыр подбетонка жумуштары дагы жүрүп атат, туугандар. Караңыздар, бул жакта дагы азыр, мынакей, сырты даярдалып калган и наракка дагы уже алынган. Ушундай, туугандар, Алтай шаарчасында азыр токтобостон куруу жумуштары жүрүп атат. Мына алдыбызда болсо, могул жерде, бул жакта баардык баягы арматурага тиешелүү ушул жерден ийилип, даярдалып, полный неме болот, туугандар. Анан дагы бир сиздерге көрсөтө кетейин. О, наракта турган могу кызылдарды көрдүңүздөрбү? Могуларды, булар, туугандар, арматура. Арматураларды азыр ушул жака алып келип, уже запас менен коюп койгон. Буюрса, куруу жумуштар өтө кызуу жүрүп атат. Алтайдан алган кардарларга ушуну бир жиберип коюңуздар. Анан жакшы сөзүңүздөрдү дагы комментарийге жазып коюңуздар, туугандар. Ким алган болсо, алам деп аткандар болсо дагы, анан кандай шарттар менен алгыңыздар келет, аларды дагы жазсаңыздар, карап беребиз, туугандар. Азыркы учурда ушул жерден төрт комнаталуу квартиралар бар. Баштапкы төлөм менен, баштапкы төлөмү жок дагы карап берсек болот. Эгерде суроолор болсо, ылдый дагы номерларга байланышыңыздар.